Эркектердин арасындагы эң туура эмес түшүнүктөрдүн бири: ал эч жака кете албайт. Аялды үйлөнгөнгө чейин миң убадаларды берет, миң жакшылыктарды кылат, миң романтиканы кылат, миң белектерди берет. Бирок үйлөнгөндөн кийин, тойдон кийин чыныгы жүзү ачылат да. Баягы үстүдөгү реклама жүзү ачылып, ичидеги, сыртыдагы жүздөр ачылып, чыныгы жүз келип чыгат. Ал эч жака кете албайт дебеңиз. Кеткенде катуу кетет, кайра кайткыс болуп кетет. Жоготуудан корксоңуз, жалгыз калуудан корксоңуз, аны бекем кармаңыз. Ал эч жака кете албайт деп калган мамилени кылбаңыз. Аялдарда бир түшүнүк бар: ал эч качан өзгөрбөйт же өзгөрөт. Кээ бир аялдар бар: ал ичсе, башка кылса, бир туура эмес жүрүп калса, бул эми болду, өзгөрбөйт деп үмүтүн үзүп коет да. Жок, өзгөрүшү мүмкүн толук түрдө эркек киши. А кээ бир аялдар бар: ал эч качан өзгөрбөйт. Түшүнүктөрүбүз, кыймыл аракеттерибиз, амалдарыбыз секундта Аллах Таала өзгөртүп коюшу мүмкүн эркек кишини.